Не стесняемся. Эсеп ачуу жана толуктоо, акча которуу, терминал менен колдонуу, бир валютаны экинчи валютага алмаштыруу жана башка көптөгөн кызматтарды Бишкек шаарынын 7-кичи районунда жайгашкан Токомбаев 53, бөлчөкчө 2 дарегиндеги Финка банктын жаңы сактык кассасынан колдоно аласыз. Мындан тышкары, бир ай ичинде эле канттыктар үчүн дагы ушундай эле окшош жаңы сактык кассасын салтанаттуу түрдө ушул шаарда ачты. Финка Кант шаарында 20 жылдан бери эле бар, бирок ал башка имаратта эле. Эми касса элге ыңгайлуу болгон шаардын борборундагы Ленин көчөсү № 68 дарегинде жайгашты. Жаңы түзүлүштүн ачылышы — бул ар бир жолу жаңы жеңиш, банктын туруктуу өнүгүүсүнүн далили, анын өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө кошкон салымы экендигин Финка башкармалыгынын төрайымы Маргарита Черикбаева белгилеп өттү. Открытие любой новой сберкассы для нас, мы рассматриваем это как достижение. Мындай жеңишке кайра кайра жетишкендигибиз — бул Финка банктын эмгек жамаатынын биримдиги жана ак ниеттүүлүк менен иштөөсү, биздин акционерлер жана кредиторлор, сиздердин колдоо менен, эң негизгиси, кардарлардын бизге болгон ишеничинен улам жетишип жатабыз. Жаңы кеңселердин кызматкерлери чоңдор жана кичинекей коноктор үчүн атайын куурчактар жана таттуу вата, кызыктуу мастер класстар, интерактивдүү оюндар, спорттук жана би конкурстары, дароо сүрөтүн чыгарып бере турган акысыз фотосессия жана башка көптөгөн күтүүсүз белектерди тапшырышты. Мындан тышкары, банктын кызматкерлери баардык чогулган өнөктөштөр, кардарлар жана жөнөкөй жашоочулар үчүн банктык продуктылар жана жаңы кеңселер менен тааныштырышты. Место расположения очень удобно для местных жителей. Не только для местных жителей, здесь и удобно для Кант шаары стратегиялык трассадан орун алгандыктан, жергиликтүү калкка гана эмес, туристтик сезондо Ысык көлгө сапар тарткандарга дагы биздин филиал өз кызматын көрсөтөт. Биздеги кардарлар үчүн түзүлгөн ыңгайлуу шарттар эч кимди көңүл кош калтырбайт деп ойлойм жана өлкөбүз үчүн дагы жакшы имидж берет. Дагы бир белгилеп кетчү нерсе, Финка банкы иштеген жердин баарында жергиликтүү коомчулуктун өнүгүүсүнө активдүү колдоо көрсөтүп, өзүн анын бир бөлүгү деп эсептейт. Бүгүнкү күндө жалпы өлкөнүн аймагы боюнча Финка банктын 70тен ашык тейлөө борборлору бар.